Так, поприветствуем бойцов аплодисментами. Полчал вес до заузер. Азыр кезектеги жоп 66 килограмм салмактагылар Ислам Идин Тойгонбаев менен Максат Акмолдоев. Кызыл бурчтан чыккан мушкер бул Ислам Идин Тойгонбаев. Ноль поражений и ноль ничьи. Команда Туулуз, тренер Ураймов Жаныш. Встречаем Тойгонбаев Ислам Идин. Чына натандашы көп буштағы мына Максат Акмолдоев сіздерін назарыңыздарда. Нарын облысынан бойы 1 метр 79 сантиметр. Команда Нарын. Ему 26 лет. Акмолдоев! Максат! Максат Акмолдоев ал көп буштан чығып ақ-сары өндегі чолокшыменен октагондо ал эми кара кийимчен кызыл бурчтан чыккан бул Ислам Идин Тойгонбаев Ош облусунун Ноокат районунан өзү медициналык коллежде окуган ошол жаш спортчу 20 жашка чыкты 1998 жылы 26 ноябрда төрөлгөн бою 1 метр 77 сантиметр максаттыкы 1 метр 79 андыктан бойлорунун узундугу дээрлик бирдей. Жаш курагы боюнча 6 жаш айырма бар. Максат Акмолдоев бул албетте бир топ жаш улуу 26-да. Ой-ой, азырчу дегенде эле мына ушундай бири-бирин алгач акмалап чалгындап бара жаткандай көрүнгөн. Андан кийин сокку бут менен сокку узатылды. Ислам Идин Тойгонбаев биринчи номер менен иштеп атат. Ал Жаныш Ураимовдун шакирти Төөлөс спорт клубунда машыгып келет. Азырынча ал өзүнө ишенимдүү. Жокердик самбо боюнча Кыргыз Республикасынын чемпиону Ислам Идин Тойгонбаев атаандашын акырындап артка чегинтүү менен келе жатат. Жана Максат Акмолдоев ал эреже сыйруу уруш боюнча спорттун чебери. Кол менен иште деп айтып атат. Мына ушул жерде азыр бирок Максат Акмолдоев азырынча көрөк өзүнүн ыңгайлуу дистанцияны издеп артка чегинип бут менен лоу кикти жасап туруп акырын акырын артка чегинип атат. Албетте ал мына ушул өзүнө ыңгайлуу бир дистанцияны так аныктап алмайынча ушул аракетин уланта берчүдөй. Бирок ал учурда биринчи раунддун 2 минутасы артта калды. Азыр бул мидл кикпи же хай кикпи, менин оюмча бет тарапка башты көздөй сокку узатылды. Азыр болсо мына ушул сол буту бир топ активдүү болуп атат. Азыр Максат Акмолдоевдун сол буту менен мына тулку бойго баш сөөктү көздөй сокку узатканга толук мүмкүнчүлүгү бар. Чындыгында Максат Акмолдоев бут менен көбүрөөк иштеп ошол аракетин көрүп Ислам Идин Тойгонбаевди ыңгайсыз сабалга калтырууда. Мына ушул сокку узаткандан кийин кирип барышы керек Ислам Идин Тойгонбаев. Анын секундантары деле дал ошол сөздү айтып атат. Ислам Идин Тойгонбаев буга чейин бир ирет октагонго чыгып жеңишке ээ болгон жана Максат Акмолдоев деле дал ошондой. Экөөндө тең бирден жеңиши бар. Эл аралык дарыждагы жеңиштери жана экинчи ирет ошентип булар ВИФ 59 Профайт 24 турнирінде өздөрүнүн күчүн сынап жаткан учуру. Мына Нарын шаарында акырындап кеч кирип мына түштө башталган беттеш азыр караңгы киргенде дагы уланып атат. Ошентип булар кечээ күнү таразага түшкөн болчу. Ал мезгилде атаандашына кирип барып бурчка такап туруп андан кийин белден кармап сол тизе менен жерге жыккан. Тизе дээсүү же жамбаш аралаш тизе менен Ислам Идин Тойгонбаев Максат Акмолдоевди жерге жаткырып алды.
Жана азыр тескерисинче Максат Акмолдоев жакшы мүмкүнчүлүккө ээ болуп кетти. Эгерде колун эле тартып кетсе, анда жеңиш Максат тарапта албетте ойт. Тартып кете алат болду экен колун. Жок. Абал бир аз башкача болуп калды. Эми бул жерде менин оюмча колду кайрып кетүү мүмкүн болбой калат дейм. Же жок-жок дагы деле тартып атат. Ушул ыкманы аягына чейин чыгарууну Максат Акмолдоев көздөйдү. Жана мына кол кеткен сыяктуу. Исламидин Тойгонбаев бул абалдан кутулуп чыккандай болду. Мына бет талаштырып бир нече соккулар, бирок дагы деле колун кое бербей атат. Колун кое бербесе эле анда максатына жетиши мүмкүн. Масага Максат Акмолдоев ошентип Исламидин Тойгонбаевдин колун кайрып жеңип алды. Исламидин Тойгонбаев таң калып атат бул абалына. Чындыгында ал беттешке жеңем деген максат менен ой менен чыккан, бирок албетте күтүүсүз учурлар көп кездешет. Максат Акмолдоев татыктуу жеңишке жетти деп айтсак болот. Исламидин Тойгонбаевдин бирок бир топ жакшы таланттуу мушкер экенине биз күбө болдук. Андыктан кийинки беттештерде Исламидин албетте ийгилик жаратат деп ишенели. Ал эми Максат Акмолдоевду жеңиши менен куттуктайбыз. Болевым приемом на руку победу одержал Акмолдоев Максат. Жергиликтүү көрөрмандар өзгөчө колдоо алып атат. Бул албетте түшүнүктүү, себеби ВЕФ 59 Global Profight 24 турнири мына ушул Нарын шаарында болуп аткан учуру. Максат Акмолдоев болсо ушул Нарын облусунун кулуну.